Жер участогу сатылат, кызыл китеп мына колдо, оформлениеге даяр. Алам деген достор менен бөлүшүп кетиңиздер. Дареги: Бишкек шаары, 1-Май району, Степной конушу. Жерибиздин жалпы аянты 4,8 сотук, узун туурасы 13кө 13,80ге 37. Жайгашуусу абдан ыңгайлуу. Бул жагынан Жаңы Ош базарга и ошондой эле Дордой базарына и жаңы курулуп жаткан Алтай шаарчасына өтө жакын жайгашкан. Сиздер бул жака кандай келебиз десеңиздер, видеонун жүрүшүндө толук айтып, түшүндүрүп беребиз. Достор, бул объездной жолу, Степной айылы. Мынакей, бул негизги мына трасса жол болсо, мына алдыгы 500 метр аракта аэропорт жолу и андан ары өйдөдө Жаңы Ош базар, бул жагы Дордой базары. Шаарга тынбай могул жерден жетинчи автобус жана башка маршруттар каттап турат и Дордойго дагы бул жагы Сокулук, Беловодский жана башка маршруткалар тынбай эле каттап турат. Ориентир могу Береке магазин аласыздар, ориентир мына Береке магазин. Ориентир алып туруп эле ушул көчө менен түз ылдый түшүп барсаңыздар, Кавказская көчөсү 4/1 дарегинде сатылуучу участогубуз жайгашкан. Достор, ушул көчө менен кичине ылдый барсаңыздар, мечит бар, мечиттин артында эле сатылуучу участогубуз Кавказская көчөсүндө жайгашкан. Мына, достор, бул сатылуучу участогубуздун көчө жактан көрүнүшү. Мынакей, ылдыйкы жак кошунасы менен мына могул жерден болсо, мына жыгачтан и өйдө жагы келип туруп, алдыгы навес башталган жерден өйдөңкү кошунасы менен чектешкен жери. Көчөлөрү моундай болгон, кенен, мына жөн эле эки үч машина батат. Бул жагы Жаңы Ош базары, объездной жолдорго өтө жакын жайгашкан. Достор, мына, достор, сатылуучу участогубуздун ичине кирдик. Киргенде эле моундай болгон мөмө дарактар бар. Мына баары мөмө дарактар бар экен бул жерде: килез, алма, өрүк жана башка. И мына өйдөңкү соседи менен могул забордон экен. Ылдый жагы келип туруп, алдыгы жаңы түшкөн үйдүн жанынан 1 метр аралыкта жайгашкан. Участогубуз жалпысынан 4,8 сотук, туура формада, түз, 5 сотукка жакын. Баасы 55 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар. Реалдуу кардарга жеринден сүйлөшүп, арзандатуулар каралат, туугандар. И ошондой эле дагы бир жакшы жери, бул жер мына квартира салып, мини бизнес кылсаңыздар дагы болот экен. Ээсинин айтуусу боюнча, бул жакта квартиранттар дагы турат экен. И дагы бир жакшы жери, бул жагынан Дордой базарына и жаңы түшүп аткан Ош базар, Дыйкан базар и Алтай шаарчасына өтө жакын жайгашкан, туугандар. Бул жагынан аэропортко, Ош базарга и шлагбаумга деле автобустар, маршруттар тынбай каттап турат. Эми мен сизге участокту көрсөтөйүн. Участогубуз мына кызыл китеби бар, түп түз, туура формада. Ылдыйкы чектешкен жери могу үйдөн 1 метр могу жерде жайгашкан и өйдөңкү жагы келип туруп, мынакей, алдыгы забордон. Мектеп, бала бакча, свет баары бар, мечит, андай да көйгөйдөн орун жок. Кызыл китеби даяр оформленияга. Баасы 55 000 доллар, түздөн түз, ортомчусуз, ээси менен сүйлөшсөңүздөр болот. И күн батыш жагы могу чоң жаңгактын алдынан, бул күн батыш чектеши болсо, өйдө жагы бул забор и ылдый жагы могу үйдүн жанынан, туугандар. Ээсинин номери, эгер сиздер бизди Инстаграмдан көрүп атсаңыздар, описанияда жазылып турат, ал эми Тик Токтон көрүп атсаңыздар, сөз менен айтылат. Ээсинин номери 0550 67 36 45. Түздөн түз, ортомчусуз ээси менен сүйлөшсөңүздөр болот, туугандар.